«Мекеним сага келдим» деп аталат. Биз чет өлкөдө жүрсөк, Кыргызстан деп келет экенбиз, энебиздин курсагынан Кыргызстан деп төрөлөт экенбиз. Жүрөгүндө ошо Алтынбек Исмаилов деген акындын бир айткан төрт сабыр эсиме келет. «Бирөө жүрөт, — дейт, — жарык издеп жылдыздан, — дейт, — бирөө жүрөт байлык күтүп турмуштан. Башкаларды билбейм, бирок а менин байлыгым да, бакытым да Кыргызстан», — дейт экен, туугандар. Анда ушул байлыгыбыз, бакытыбыз болгон Кыргызстанга «Мекеним сага келдим» деген ырды окуп, ырларымды, ырымдын поэзия мүнөттүн жыйынтыгы болсун. Мекеним Кыргызстаным, мен сага келдим алоолонгон отуңа күйүш үчүн, азабыңды түбүнөн билиш үчүн. Жетпесем да баркыңа чанып кетпей, кандай болсоң ошондой сүйүш үчүн. Эх, Кыргызстан, мен сен деп туулдум, жамгырыңа чыланып суу болууга, душмандардын жолуна чуу коюуга. Келиш керек, туулуш керек өзүңө ар бир кыргыз кыйын күндө кармаган туу колуна. Эх, Кыргызстан, эх, Баткеним, мен сен деп келдим кычыраган суугуңа тоңуш үчүн, кыргыз деген жүрөктө добуш үчүн. Сен деп келген сапардан артка кайтпайм, желегиңдин бир нуру болуш үчүн. Ар бир кыргыз туулуш керек акыйкат кураганы, куушумпайдын өчсүн деп курамалы эбегейсиз өзүңдү сүйгөн үчүн. Келдим сага, туулдум сен деп баарына чыдаганы. Ар ишимди аттиң деп баштабаймын, күн түнү канчалаган душманды баскандырсың, кайгы эшитип санаага баткандырсың. Сен деп билем миллион мендей жандар, а сен менде, Кыргызстан, Ала Тоо, Баткеним, жапжалгызсың.